Бизди өмүр бою музыка коштоп жүрөт. Адам төрөлөт, ырырдалат, музыка ойнолот, сүйүп калат, музыка ойнойт, ажырашат, музыка ойнойт. Эгер да ар бирибиз ойлонуп көрсөк, ар ким күнүгө оюнда ырдап жүрөт. Мына ойлонуп көрүңүз, биз баары бир ырдайбыз. Очень хорошее слово «перерождение». Перерождение итальянцы называют как рекреация. Кайра жаралу абдан жакшы сөз. Италиялыктар кайра жаралууну рекреационе дешет. Чыгармачылык жактан бул өткөндөн бир нерсе аласың жана ага жаңы жашоо тартуулайсың деген сөз. Мен өзүмдүн практикамда көөнү музыканы абдан көп аткарам. Барокко, ренессанс доорлорунун эски музыкасы. Мени биздин казак элинин көөнү музыкасы кызыктырат. Эмнеге так ушул эски музыка? Казахского народа. Почему именно старинная музыка? Нам всегда интересно, что было раньше. Как люди жили? Как они чувствовали? Какие? Мурда кандай болгондугу баарыбызга кызыктуу. Адамдар кандай жашаган, эмнени сезген, эмнени башынан өткөргөн, кандай идеялар болгон. Анан эң кызыгы музыка ушунун бардыгын айтат. Адамдар кантип кубанганын, кайгырганын, кантип кыйналганын билдирет. Все те же идеи, идея любви, ненависти, идея каких-то успехов, подъемов, взлетов, падений и так далее. Өткөн кылымдардан бери өзгөрүү аз болду деп ойлойм. Ошол эле тема, ошол эле ойлор, сүйүү, жек көрүү, ийгилик, тарткылык идеясы, ушунун бардыгы музыкада ырдалган. Албетте эски тилдин ооуну башкача болгон. Биз муну эски барокко музыкасын аткарганда көрөбүз. Бул Моцарт, Гендель, Ваха, Вивальдинин музыкасы. Өткөн жылдан тартып мен биздин казак элинин эски музыкасын изилдей баштадым. Анан өзүм керемет ачылыштарды таптым. Тилекке каршылар аз гана сакталып калган. Также и старинную музыку нашего казахского народа. И я пришел к невероятным для себя открытиям. К сожалению, не так уж много сохранилось, потому что в годы... Себеби Курмангазы, Даулеткерейдин уагында жазы өнүккөн эмес. Ошол музыкалар 12 түрдө өтүп турган. Элестетип көрүңүз, бул оонду эстеп калуу, унутпай ойноо жана кийинкиге өткөрүү деген сөз. Исторический факт, но, представляете, это запомнить, это скопировать, это перенести... Через века. Сегодня... Бүгүнкү күнү бизде бар өнөр биздин бабалар кандай ойлонгондугун түшүнүүгө мүмкүндүк берет. Байыркы казак, батыш европалык музыканы изилдөөдө кандайдыр бир негизде тарыхты көрөсүң, өзүңдүн ким экениңди түшүнөсүң. Понимаешь, ты видишь историю, ты понимаешь, кто ты такой. Көөнү музыка жөнөкөй сезилгени менен өзүндө көптөгөн купуя сырларды катып турат. Алар ноталарда чагылдырылып же жазылып калгандын бардыгы композитор окуучуга жеткиргиси келген маалыматтын 30% түзөт. Анын маанисин чындап түшүнүү, толук түрдө изилдөөнү талап кылган бүтүндөй илим. Батыржан Смаков так ушул иш менен алектенет. Ал эски музыкага окуп жүргөн кезинде эле кызыга баштаган. Көөнү музыканын кайталангыс жеңилдиги жана виртуоздук өзгөчөлүгү анын кызыгуусун арттырган. Когда у меня спрашивают, почему я занимаюсь старинной музыкой, я всегда отвечаю таким образом. Эмне үчүн эски музыка менен алектенип жатасың деп менден сурашат. Мен дайыма мындай жооп берем. Адамзат өзүнүн алдыга өнүгүү кыймылында абдан катуу кетти. Бирок бул кыймыл көбүнчө бизди кандайдыр бир туңгуюкка алып, так ошол эски музыка бизге бир секундка токтоп, айланага көз чаптырып, ким экенибизди ойлонууга мүмкүндүк берет. Анткени ал түзүмү боюнча көбүрөөк мукамдуу, өзүнүн шайкештик түзүлүшү боюнча бир кыйла ыраттуу. Мелодична по своей структуре и она более гармонична по своему гармоническому строю. Эта музыка, она, как я говорил в одной из передач, музыка барокко приводит... Бул музыка, мен айтып өткөндөй, барокко музыкасы мени тартипке келтирет. Ал бизди стресске алдыганча туруктуу, интеллектуал кылат. Эта музыка лишена каких-то современных и очень
сложных аккордов. Бул азыркы жана абдан татаал аккордтордон алыс. Ал өзүнүн мазмуну боюнча өзүнүн музыкалык жердиги абдан жөнөкөй жана ошонусу менен биздин кабыл алуубуз үчүн бир кыйла пайдалуу. Восприятие более целебно. Знаете, для певцов, для вокалистов итальянский язык, он должен быть практически... Вокалистер үчүн итальян тили дээрлик эне тилинде эле болуш керек. Анткени негизги дүйнөлүк классикада италиялык композиторлордун чыгармалары өтө көп. Верди, Россини жана башкалар. Анын үнү абдан өзгөчө. Бул жогорку тенор. Абдан сейрек үн. Мындай адамдар сейрек. Бизде атактуу мекендеш Эрик Курмангалиев болгон. Аны бүт дүйнө жүзү билчү. Ал дүйнөнүн эң мыкты концерттик залдарында ырдаган. Батыржандын үнү Эрик Курмангалиевдин үнүнө абдан окшош экен. Выступал со Святославом Вихтором, он вообще выступал в лучших концертных залах мира. Вот. У Батыржана голос очень напоминает голос Эрика Курмангалиева. Биз биргеликте аткарган репертуар жөнүндө айтсак, албетте булар милдеттүү түрдө италиялык эски музыкалар. Анткени анын үнү ушундай музыкага абдан ылайык келет. Ал мындай ырларды жакшы ырдайт. И это у него очень здорово получалось. Музыканын түзүмү жана мааниси жөнүндө ой жүгүртүп, Батыржан Смаков алар дайыма математика жана астрономия менен катар жүргөндүгүн айтат. Рим философу Боэций музыкант деген ырдоо илимин тажрыйбалык жолдун кулчулугу менен эмес, акыл эстин күчүнүн жардамы менен алган адам деп эсептеген. Бул мурда музыка биринчи кезекте сандар, пропорциялар мыйзамын түшүнүүгө негизделгендигин айтып турат. 7 нот. А у нас октава 8. А 7 ли нот вообще? 7 нота, ал эми бизде 8 октава. Деги эле 7 нота, 12,5 тонбо. Эмнеге мындай сандар? Дүйнөнүн 7 укмушу аптада 7 күн. Эмне үчүн 7? Анткени до, ре, ми, фа, соль, ля, си. Мунун бардыгы кандай түзүлгөн? Эски музыканын башаттарын ачып берет. Эмнеге до, ре, ми, фа, соль, ля, си? Эмне үчүн нота сызыгы? Эмнеге нотадагы скрипка ачкычы соль? Бардык нотага коюла турган ушул музыканын баарын ача тургандагы үчүнчү ачкыч бар экендигин баары эле биле бербейт. Бул кыймылдуу ачкыч. А мало кто знает, что есть еще третий ключ. Ключ, который открывает всю эту музыку, да? Ключ до, который парадоксально и удивительно может писаться и ставиться на любой. Башында айтканда до, до эмес болушу мүмкүн. Бардык ушул сандар бири-бири менен математикалык жактан байланышкан. Музыка түздөн-түз математикага баш ийгендиги эң таң калыштуу нерсе. Подчиняется математике. Старинная музыка, она по своей форме, она очень структурирована, то есть математична. Мы уже давно знаем, что... Эски музыка өзүнүн формасы боюнча математикалык жактан абдан түзүмдөшкөн. Биз музыка өзүнүн музыкалык коду, музыкалык түзүмү, математика менен тыгыз байланышкандыгын эч жактан бери билебиз. Ыргагы боюнча дагы математикалык прогрессия да түзүмдөшөт. Анан музыка биздин аң сезимге кирген кезде ал ар түрдүү негизде биздин термелүү, биздин коддор, биздин ыргак менен байланышат. С нашими вибрациями, с нашими кодами и с нашими темпоритмами. Когда музыка математически, гармонически, то есть выверена и выстроена. Качан музыка математикалык жана шайкештик жактан текшерилгенде, туура түзүлгөндө биздин кулагыбызга бальзам сыяктуу куюлат. Жана ошону менен бирге бизди алдаганча токтоо жана туруктуу кылат. Ойду топтоого жардам берет. Адам жакшы ойлоно баштайт. Уравновешиваются мысли. Человек начинает лучше думать. Астанадагы Казак улуттук искусство окуу жайында билим алгандан кийин Смаков Италияга опералык ырдоо эл аралык академиясына жана Россини атындагы консерваторияга окууга жөнөдү. Казакстандык жаш музыкантты ал жактан дароо байкашты. Ал эмгекчилдигинен тышкары абдан сейрек кездешкен үнү менен айырмаланчу.
Батыржан эркектер ичинен эң бийик опера үнүнүн ээси. Ал контртенор ырчы. Анын үнүнүн тембри негизинен эски операга ылайыкташкан. Италияда Батыржанга суроо талап абдан жогору, эч качан жумушунан колу бошобойт. Ал Перла Верде опера хорун жетектеди. Мектепте музыкадан сабак өттү, концерттерди берди. Музыкалык сынчы Паоло Сантарелли менен иштешти. Көөнү музыканын искусствосу концерттер сериясын уюштурду. Сейчас преподаю в Казахском национальном. Азыр казак улуттук искусство окуу жайында сабак берем. Буга абдан сыймыктанам. Менин өзүмдүн жааматым студенттик капелла хор бар. Мен аны жакшы көрөм жана концерт берүүгө эл алдында ырдоого мүмкүнчүлүк бар. Возможность давать концерты, выступать. Батыржан өз иштеген окуу жайда эл аралык деңгээлдеги иш-чараларды өткөрүүгө активдүү катышат. Мисалы, Казакстандын хор искусствосу, тарых, теория, инновациялар тегерек стол жыйыны. Мындай жолугушуулар алкагында китептердин, илемий макалалардын, композиторлордун чыгармалар жыйнагынын бет ачары болот. Анан чет өлкөлүк музыканттар тагышуулук казак хор маданиятына жана биздин композиторлордун репертуарларына чындап кызыгат. И за вот только один учебный год, вот этот год, да? Бир окуу жылында эле ал 30 ашык концерт койду. Анан ал хор эң мыкты долбоорлорго катышты. Ал Верди, Россини чыгармалары ойнолгон ири масштабтагы долбоорлор болду. В крупного масштаба произведения там Джузеппе Верди, Россини, да, крупные хоровые произведения. Это неоценимо. Анын салымы абдан зор болду. Көпкө аткарылбаган репертуар жаңыланып турат. Батыржан Тагушул биздин салттуу негиздеги казак хор музыкасын, заманбап композиторлордун, биздин хор дирижерлордун чыгармаларын өзгөртүп жасоо менен көп баскычка көтөрүп жатат. На традиционной основе переложение наших современных композиторов, наших хоровых дирижеров для хоровых коллективов. Это неоценимый вклад. Сейчас чыгармачылык жана концерттик ишмердүүлүктөн тышкары Батыржан илимий иш менен алектенет. Азыркы учурда казак хор музыкасынын антологиясынын үстүндө иштеп жатат. Он работает над антологией казахской хоровой музыки Казахстана. А это огромная работа. Бул көп жылдарды талап кылган зор эмгек. Казахстанда биздин хор искусствосу 20-чы жылдардан тартып пайда болгон. Ушул чыгармаларды ал жыйнап жатат. Биринчи жыйнактар чыкты, дагы көп ушундай көп эмгектер болот деп ойлойм. Вот сейчас вот эти вот все переложения, он это в поиске, он собирает это. Батыржан Смаков дүйнөнүн көп өлкөлөрүндө концерт коёт. Көбүнчө тагышуул казак чыгармаларды тааныштырат. Батыржан казак хор музыкасынын антологиясын түзүүнү жана эски музыканын фестивалин эми өзүнүн өлкөсүндө өткөрүүнү пландап жатат. Наш Казахский национальный университет искусств ведет очень активную международную работу. Биздин казак улуттук искусство окуу жайы абдан активдүү эл аралык иштерди жүргүзөт. Бизде 60-тан ашык түзүлгөн макулдашуулар бар. Биз ар кыл өлкөлөрдө кароо сынак, фестиваль, концерттерди дагы өткөрөбүз. Венецияда Бенедетто Марчелло консерваториясында Венеция үндөрү деп аталган кароо сынак өткөрүү бактысы туш келген. Венеция в консерватории Бенедетто Марчелло ди Венеция. Мы провели юношеский конкурс, более 20 было участников наших молодых талантов из Казахстана. Биз Казахстан, Америка, Европадан келген 20 ашык катышуучу үчүн өспүрүмдөр кароо сынагын өткөрдүк. Биздин көп балдар лауреат болду. Очень многие стали лауреатами. Эти конкурсы дают новые концертные площадки для наших молодых исполнителей. И также, в общем и в целом, развивают культуру и искусство. Ушул кароо сынактар биздин жашап каруучулар үчүн жаңы концерттик аянттарды берет. Өсүп келе жаткан муундун маданиятын жана искусствосун өнүктүрөт. Участвуем на многих конкурсах в России. Вот. Также у нас конкурсы в других странах Европы проходят. Но что хочу сказать, все эти творческие конкурсы, они мало того, что... Ушул чыгармачылык кароо сынактар биздин өлкөнүн маданий деңгээлин көтөрөт. Биздин маданиятты дүйнө жүзү үчүн түшүнүүгө жол ачат. Анткени биздикилер казак музыкасын алпарат эмеспи? Ведь наши дети, когда едут и участвуют, они привозят казахскую программу.